Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 11-сентябрь 2025-жыл. Мен сиздерге техпаспорту бар, сатылуучу бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Жакшы жери, эки комната кылып жасап койгон. Кийим кечеңиздерди алып келип эле жашай бересиздер, баардыгы даяр, сонун, техпаспорту бар, этажы дагы жакшы. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Эми жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрүп алайын, анан келип квартира жөнүндө шашылбай кеңири маалымат берейин. Коммуникация баардыгы бар, отопление центральный, газ иштейт, вообще кыжылат болбоңуздар, четкий квартира экен. Мен турган жер, туугандар, бул Ошский район, Карагай курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Өтө сонун болуп бүткөрүлгөн. Ориентирди Орто Азия гостиницасын алсаңыздар болот, ошол гостиницанын жанында, Авиценна көчөсүндө болуп калат. Охрана, ворота баардыгы бар домдун алдындачы. Өтө сонун болуп бүткөрүлгөн, подземный паркингтеринен бери бар. Так, сатылыш квартирабыз ошондо мына акыркы подъездде, сегизинчи кабатта болуп калат. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келдим. Сиздер сегизинчи этажга чыгасыздар, мына лестницалары даяр. Бул жакта болсо лифт иштейт, лифт менен чыгып келе бересиздер. Чыкканыңыздарда ушундай оң тарапта ушул квартира сатыкка чыгып атат. Техпаспорту бар, жаңы ремонт болгон. Өзү бир комната, бирок эки комнатага жасап койгон. Аянты 43. Мына бронированный эшик, ачып киресиздер. Бул жак болсо ошо гостиный, мына жак болсо кухня. Эшикти ачып дальше кирсеңиздер, ал жагы спальный, мына сол тарапта санузел жайгашкан. Аянты 43, техпаспорт бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Отоплениясы центральный, туугандар. Мына ТВ зонасы даяр экен гостиныйда, караңыздар. Эми ремонтуна сөз жок. Кудай буюрса, биринчи ээси болуп жашайсыздар, эч ким жашай элек. Баардыгы жаңы, баардыгы сонун. Занавескаларды илип коюптур, радиаторлор даяр, айнек терезелер пластик, темир решеткасы менен. Эртең менен күн тие турган квартиралардын бири. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр эми квартира издегендер көп. Бул жак болсо кухня, көрдүңүздөрбү, сонун болуп турат, кеңири. Стиралка, холодильник, мына посудомойка, плита, вытяжка, бүт баардыгы бар. Гарнитур до потолка жасалган. И мына жактан эшикти ачып киребиз. Киргенибиздерде бул спальный болуп калат. Жана айттым го, эки комната кылып жасап койгон деп. Ушул жери деле негизинен жакшы. Бул жакта, мисалы, балдарыңыздар жатса, өзүңүздөр залда жата бересиздер деген сыяктуу да. Эми так, ошондой колдон келишинче көргөздүм, маалымат бердим. Телефондо бүтө турган иш эмес, өзүңүздөр дагы келип, бир сыйра таанышып, маалымат алып кетесиздер. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр ушундай бир квартира издегендер өтө көп. Мына күзгүсү даяр. И санузелине кезек келди, ачайлычы. Мына, туугандар, ох, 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 ванна, унитаз, баардыгы бар экен. Ал жакта раковина, эй, раковина дейм да, аристон, туугандар, кечиресиздер, шашылып атып. Полу дубал кафель экен. Кыскасы, мына киргениңиздерде шкаф дагы жасалган до потолка. Кийимди илип, бут кийимди тизип, үйгө жеңил желпи болуп кирип кете бересиздер. Анан мына кире бериши дагы мындай кафель болгон, жана жууп тазалап турган оңой да ламинатка карагандачы. Ошол болду окшойт менимче, баардыгын айттым, көргөздүм. Аянты 43, баасы анан ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Өзү менен ал жагын соодалашып сүйлөшөсүздөр. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат, эч нерсени алып кетпейт, көргөзмөгө эмес. Мына баардыгы кала турган, даяр, сонун квартиралардын бири экен. Ошол спальныйды көргөзүп коеюнчу, мага жакты. Өзү ушундай эле болуш керек да, тыпыйып комнатачы. Көрдүңүздөрбү, сонун.